Бул Кыргызстанда TikTok'ту жабууну чечкен маданият министри Алтынбек Максутовдун кызы. Ооба, ал TikTok'тун жылдызы. 117 миңден ашык колдонуучусу бар. TikTok ушунчалык кулачын жайды, аны жабам деген Максутовдун өзү эрүүн-терүүн албай эле TikTok'ко чыгып жүрөт. Анын чечими катуу сындалып, өзгөчө блогерлер нааразычылыгын билдирип чыкты. Ал эми журналист, активисттер мындай чечимди сөз эркиндигин чектөө катары баалады. Ошол эле учурда TikTokсуз жашоону колдогондор да жок эмес. Негизи эле TikTok'ту Кыргызстан аймагында жабуу мүмкүнбү? Эгер бөгөттөлсө өлкөнүн экономика, туризм, бизнес жана маданият тармагына кандай таасир этет? TikTok'ту биздикилер жана коңшулар кандай колдонот? TikTok өспүрүмдөрдүн психикасын талкалоодобу? Толугураак талдап берем. Атым Асель, саламатсызбы? TikTok'ту жабалы деген чечим 30 августта жарыяланды. Эми социалдык тармакты жабуунун техникалык жагын санариптик өнүктүрүү министрлиги карайт. Маданият министрлигинин маалыматында мындай чечим балдардын адеп ахлактык тарбиясына терс таасирин тийгизген, психологиялык саламаттыгына зыян келтирген маалыматтардын агымын токтотуу максатында экени жазылат. Биз министр Алтынбек Максутовдун өзүнө байланыштык, ал медиа хабка буларды айтты. TikToктон эле биздин жаштар өсүп аябай укмуш болуп кетип атат дегенден алсуу. TikTok жокто эле жашап жүргөнбүз, бирок эми конечно, ар бир убакта замандын угу менен жүрүш керек. Туура эле мен бир өзүмдүн кызым үчүн баягы аракет кылып, ана киши миллиондогон жаш муундарга туура эмес маалыматты жеткирүү боюнча аракет кылбайм да. Эми баардыгы ал чоңоюп калган кыз, турмуш курган. Сиздер айткандай ошол жактан каражат таап, кебиремелерин кылып иштеп жүргөн. Бирок бир эле мен өзүмдүн кызым үчүн мен TikToкту жаппай кое албайм да. TikToктун алгоритми өзгөчө кызыктуу. Анда эмнени көп көрүп, эмнеге лайк бассаңыз, ошол типтеги видеолор чыга берет. Эгер ашпозчулук, сулуулук, спорт, билим, туризм, айтор сиз пайдалуу деп эсептеген контент көрсөңүз, тиркеме сиз жактырган типтеги видеолорду лентага чыгарат. Ошондой эле бүгүнкү күндө бул социалдык тармакты жабуу мүмкүн эмес. Себеби бөгөттөөнү айланып өтүүгө жардам берген VPN өңдүү тиркемелер бар. Буга министр Алтынбек Максутов мындай дейт. Маалыматты азыркы эми жаңы сиз айткандай VPN колдонуп, бүт баардыгы колдонуп атат, но кичине болсо дагы биздин жанагы жаш муундарга защита болот да бул. Жаш муун деле анда колдонуп баштайт да VPN'ди. Анан сиздер эмнесин иштеп дагы карап чыгабыз. Азыр силер TikToкту жабасыңар, эртең ал TikTokчулар эртең Instagramга келет, анан кийин YouTubeга келет. Ошондо эмне болот? Жаңы мыйзам чыкпады. Мыйзам чегинде чекеден жабасыздарбы? Жок, чекеден жаппайбыз. Эмне үчүн чекеден жабышыбыз керек? TikTokто зыян контент бар болсо, ошол контент YouTubeда деле бар болуп атпайбы? Ар биринин өзүнүн жолу менен карап чыгабыз да, мыйзамга ылайыктуу кылып. Кыргызстанда адистердин көпчүлүгү өздөрүнүн продукциясын TikTok аркылуу сатат, таанытат жана жайылтат. Бул тиркеме бизнес тармагында гана эмес, саясатта дагы орду бар. TikTok колдонуучулары анда жарандык позицияларын өзгөчө активдүү билдирип турат. Тиркемени чектөө маселеси буга чейин да бир нече жолу жогорку кеңеште көтөрүлгөн. Депутаттар Шайлообек Атазов менен Таалайбек Масабиров ушул жылдын февраль айында жогорку кеңештин трибунасынан TikTok социалдык түйүнү жаштарга терс таасирин тийгизип жатканын айтып чыгышкан. TikToктогу жаман нерселерди көрсөтүп, бул TikTok деген биздин жаш муундарды жаман жака идеологияны бура турган болот окшойт. TikTokко тыюу салууну депутат Надира Нарматова дагы сунуштаган эле. Балдардын укугун коргоо лигасынын директору Назгүл Турдубекова TikToкту жапканы менен маселе чечилбей турганын, болгону андагы маалыматты ылгаш керектигин түшүндүрдү. TikTok деген кадимки эле башка маалыматтык улакта эле болгон ресурс да. Анан ал жерде көптөгөн жакшы маалыматтар да бар да. Бирок ошол учурда балдардын психикалык ден соолугуна жагымсыз маалыматтар дагы бар да. Биз балдарга жагымсыз маалыматты токтотолу десек, алдын ала десек, анда ал жерге кадимкидей Instagramда эме бар эмес. Функциясы эгерде балкимдер балдарга жагымсыз маалымат, сүрөттөр болсо, видеолор болсо, ал автоматик түрүндө чаап коет, блок кылып коет. TikToкту ошого алып барыш керек дагы. Балдардын ден соолугуна зыян алып келе турган маалыматтарды блок кылыш керек дагы. Калгандарын мындай реклама иш материалдарын эмгегин алдыга жылдыра турган, жаштардын жанагы бизнестерин алдыга жылдыра турган
маалыматтар деген алдыга жылдырып макулдугун беребиз керек. Укук коргоочу Турдубекованын айтымында балдардын тарбиясына TikTok эмес, ата-эне жоопту. Ал бүгүнкү күндө көпчүлүк ата-эне балдарына телефон алып берип гана чектелерин белгилейт. Кибербезопасность бүгүнкү күндө мисалы үчүн ата-энелер сабактыгы да балдарына ошо карабайт да, ата-энелерде өздөрү билбейт, аналитик билимдери жок. Анан балдардын телефон алып берип коюшкан, анан балдар билгенин карап, билгенин кылып, балдар контролдуксуз колдонотпайбы? Анан биринчиден бул жерде ата-энелерди үйрөтүш керек. Эгерде бир кандайдыр көйгөй чечилсек, жапкандан мында элдин арасында талкуу өткөрүш керек, сүйлөшүш керек. Ошол TikTok аркылуу балдарын баккан, өкмөттөн эшикти күтпөгөн билөгөт да. Ошолорду чакырыш керек, ошолордон да маалымат сураш керек. Сага TikTok пайдасын алып келеби, зыян алып келеби деп. TikTok Кыргызстанда кеңири колдонулат. Ал маданият, спорт, билим берүү, көңүл ачуу, бизнес өңдүү тармактарда кулачын жайган. Аны чектөө тууралуу маалыматтан кийин бир катар блогерлер пикирин билдире баштады. 4 келесоо үчүн свободный площадканы биздин сөз мындай эркиндигибизди алып коет, эркин бир информацияларды элге тарката албай калабыз. Ал биринчиден, ал экинчиден менин эле бизнеске кошкон салымы TikToктун өтө чоң. Себеби момтип жазып аткан нерселерибизди, бышып аткан талмактарыбызды Кыргызстандын ичинен эле эмес, дүйнөгө көрсөткөнгө TikToктун салымы аябай чоң болуп атат. Кыргызские товары, их немалое количество, которые также продаются через TikTok, это раз, за рубеж. Во-вторых, это туризм. Сотни миллионов просмотров в ТикТоке нашей прекрасной страны, которая привлекает огромное количество туристов. Вот, поэтому это повлияет на экономику, это факт. Вот такую вот штуку я записал, мое мнение, потому что такое не запишут тиктокеры, потому что они не интересуются политикой, к сожалению, а политика закрывает их ТикТок. TikTok деген бул чоң мүмкүнчүлүк да. Бул деген Кыргызстанды дүйнөгө көргөзчү мүмкүнчүлүк, туризмди көргөзчү, бизнес кылуучу, акча табуучу, билим таратуучу мүмкүнчүлүк да. Албетте жаман нерселер да кирип кетип атат. Бирок, мисалы бычак, хирургтар адамды сактап калышат, же болбосо тамак жасайбыз. Бирок кээ бирөө преступленияга колдонот. Анын үчүн биз бычакты запрет кыла албайбыз да. Бир шүмүшүктөр үчүн калган жакшылыгын колдоно беребиз. Буга чейин 14 августта президент Садыр Жапаров балдардын маалыматтык коопсуздугун камсыздоого багытталган мыйзам долбооруна кол койгон. Анда өспүрүмдөрдүн өнүгүүсүнө зыян келген маалыматтардын тизмеси бекиген. Укук коргоочулар бул мыйзам цензурага жол ачарын белгилейт. Жаштар арасында популярдуу болгон кыска видео тиркемеси кытайлык ByteDance компаниясына таандык. Кытай колдонуучулардын өздүк маалыматтарын жыйнап жатат жана аны өз кызыкчылыгына колдонушу мүмкүн деген кооптонуулардан улам. TikTok учурда дүйнө жүзүнүн дүрбүсүндө. Эксперттер TikToкту кийин кубаттуу куралга айланышы мүмкүн деп сестенет. Андыктан саясатчылардан тарта жөнөкөй адамдардын, өзгөчө жаштардын сүймөнчүгүнө айланган социалдык тармакты улам бир өлкө бөгөттөө аракетинде. Индия Кытай иштеткен тиркемени суверенитетке, бүтүндүккө коркунуч катары негиздеген. АКШ дагы көптөн TikTok менен тирешип келет. Анын себеби АКШ бийликтери тиркеме колдонуучуларынын жеке маалыматтарын коргобой, үчүнчү жакка өткөрөт деп шектенет. Ошондуктан 2019 жылы АКШ армиясына TikTok колдонууга тыюу салынган. Мындан тышкары айрым колледж, университеттерде дагы ачпайт. Ал эми Орусияда колдонуучуларга видео жүктөп, түз эфир өткөргөнгө жана башка өлкөдөгү аккаунттарды көргөнгө тыюу салынган. Буга Орусиянын Украинага кол салганы жана ага утурлай кабыл алынган фейк тууралуу мыйзам себеп болгон. Ал эми кошуна өлкө Өзбекстан TikTok менен 2021 жылдан бери күрөшүп келет. Өзбек бийлиги жергиликтүү блогерлерди, өзгөчө саясий темада контент жасагандарды сынга алган. Бирок чектөөлөргө карабастан колдонуучулар соц желени VPN аркылуу колдоно беришкен. Ушул жылдын башында Өзбекстан TikToкту кайрадан ачты. Дегени менен TikTok жеке маалыматтар жөнүндөгү мыйзамды бузгандардын кара тизмесине киргендиктен, ага өзбек IP адрестеринен кирүү мүмкүн эмес. Борбор Азияда Кыргызстан менен Казакстанда гана аудитория активдүү жана блогерлердин акча табуу мүмкүнчүлүгү жогору. Акыркы 2 жылдын ичинде бул өлкөлөрдөгү колдонуучулардын саны кескин өскөн. Учурда Казакстанда 10 миллиондон ашык аккаунт катталган. Ал эми кыргызстандык тиктокерлер 2022 жылдан тарта дүйнөлүк масштабтагы популярдуулукка жана миллиондогон көрүүлөргө ээ боло баштаган. Эми TikTok'ту жапканда маселе чечилеби? Анткени ушул эле видеолорду Instagram, YouTube, Shorts, Facebook'тан деле көрүп жатабыз да. Сиз кандай ойлойсуз? Комментарий жазыңыз, каналга катталыңыз. Аты жөнүм Асия Шамилова. Аман туруңуз.